Assalamu алейкум, урматтуу достор. Биз Жалал Абад областынын Базаркоргон районундагы Арсланбап жаңгактык коюндабыз. Бул жер дүйнө жүзүндөгү эң чоң жаңгактык койлордун бири болуп эсептелет. Анткени бул жерде жайгашкан жаңгактардын жалпы аянты 600 000 гектар жерди ээлейт экен. Бул чындык, достор. Себеби бул видеодо сиздерге канчалык деңгээлде көрүнүп атат, бирок жакындатып көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Мына тоо этегинен баштап, мынакей сиздерге видеодо көрүнүп аткандын жашылдын баары жаңгак. Мына тоонун бети жыш жайгашкан жаңгак, мынакей. Монтип барып туруп зоолорго чыгат экен дагы. Мына зоолордун алдында дагы мына араң көрүнүп аткан каралардын баары жаңгак. Демек бул жерде 600 000 гектар жерди ээлейт дегени чындык экен. Андан дагы чоң жерди ээлеши мүмкүн. Анткени бул бир гана бет эмес, бул жакта артын карасаң деле жаңгак. Бүт баары айланасы тоолордун баары жаңгак экен. Жергиликтүү жашоочулардын айтымына караганда, бул жердеги жаңгактардын кээ бирлери 10 кылымдан артык жашаган дейт. 10 кылымдан артык өмүр сүргөн жаңгак дарактары бар экен. Түбүнө барсаң бир нече адамдын кучагы жетпей турган дарактары бар экен. Бул жердеги жаңгактарды жергиликтүү калк өзү жыйнап алат. Бир жылына 1,5 миң тоннадан 5.000 тоннага чейин жаңгак жыйналат экен. Бул жердин эли өтө меймандос. Колунан келген жайып, келиңиз деп тамагын, чайын берип, дастарханын жайып турган өтө меймандос калк келет экен. Аба ырайысы салкын, жайы мээлүүн, кышы карлуу болот экен. Кар көп жайт экен кышында. Ушундай сонун табияты кооз жер. Жалаң гана жаңгак эмес, андан башка да дарактар бар, бирок сейрек кездешет. Арсланбап жаңгак токою деңиз деңгээлинен 1600 метр бийиктикте жайгашкан, достор. Кыргызда жакшы сөз бар, 1000 жолу уккандан 1 жолу көргөн артык деген. Ошондуктан сиздерге дагы келип ушундай Кыргызстаныбыздын Жалал Абад деген областында жайгашкан жаңгак токоюн көзүңүздөр менен көрүп кетүүнү сиздерге сунуштайбыз. Өтө кооз жер. Бишкек шаарынан бул жерге чейин 690 километр. Ал эми Ош областынан бул жакка чейин 200 километр. Келип көрүп кетсеңиздер болот. Бул жаңгак токоюнда негизинен санаториялар, курорттор, пансионаттар жайгашкан, мейманканалар бар. Жолдору жакшы. Дээрлик ушул жаңгак токоюнун ичиндеги пансионаттарга чейин асфальт төшөлгөн деп айтсак да болот. Бул жерде белгилүү кылып атагын чыгарган 2 шаркыратмасы бар экен. Кичи шаркыратма жана чоң шаркыратма деген. Кичи шаркыратма ушундай эле жаңгактардын же башка дарактардын арасында жайгашкан кичинекей шаркыратма экен. Бийиктиги 30 метрди түзөт. Эл аябай көп барат ал жерге дагы. Көрүү үчүн келгендердин саны көп. Бир жылда бир нече миңдеген адамдар келип, туристтер келип эс алып кетишет экен. Ал эми чоң шаркыратмасы жаңгак токоюнан Унада болжол менен 1,5 сааттык жол, андан ары жөө жүргөнгө туура келет. Уна чыкпайт экен. 1 сааттын айланасында жол жүрүп бара турган жерде экен. Чоң шаркыратмасы Бабашата деген тоо кыркасынын ичинде жайгашкан, бийиктиги 80 метр. Мына ушундай кызыктуу маалыматтар менен сиздер менен бөлүшүп кеттик. Алдыда чоң шаркыратма жөнүндө видео материал биздин каналга жарыяланат. Биз менен бирге болуп туруңуздар.